Құрметті замандаштар, мен азыр сіздерге жаңылық қылып тұрып, мынандай операционныйды көргізем. Бұл предоперационный деген, мынаны тұрып қол жуышады, удобно, сенсорный мынакей. Операцияға кірішеді. Операция демекчи. Мен азыр көрсөтөм. Ассаламу алейкум. Кайсыл операция жүрөт? Операция проктологиялык. Геморроидэктомия. Операция геморроидэктомия под спинальным наркозом. Проктолог. Сиз проктолог врач сыпатыңыз. Мамедов Руслан. Сиз нашыңыз. Анат Болотович Текешев. Мен айтарым, мындай жакшы операцияны ачканбыз. Мен эми жактагыларды көрүшпөй коеюн. Ушундай операциядан кийин мен силерге айтарым, мынакей врачтардын кабинети, медсестралардын кабинети. Салам алейкум, кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Мынакей бул лапароскоппу. Бул лапароскоп. Мынакей лапароскоп дегенди билесиңер, э? Баягы точка коюп туруп операция кыла турган нерсе. Биз сизге кайтып келебиз. Даяр болуңуз. Мынакей мындай реанимация. ИВЛ дегендерди билесиңер, ушундайдан үчөө бар. Мынакей ар бир койканын, мен силерге айтып кетейин, бул секретный койкалар. Мынандай движениясы бар, электронный, өйдөгүлүгүндөй капталга ушундай кыла турган, мындай биздин реанимация шартын түзүп бердик.